Улуу манасчы Сагынбай Орозбаковго арналган көркөм тасма жабык эшик артында бет ачаарын жасады. Анда кыргыз эл ооз-2 чыгармаларын жыйноочу Ыбырай Абдрахманов менен Сагынбай Орозбаковдун улуу манас баянын кагаз бетине түшүрүүдөгү түшүктүү жолу баяндалган. Кененирээк кийинки сюжетте. Сагынбай манасчы көркөм тасмасы көрүүчүлөргө күн мурун сунушталып, жабык көрсөтүүсү болуп өттү. Тасманын башкы режиссеру Эрнест Абдыжапаров Сагынбай Орозбаковдун бейнесине арналган тасманы жаратуу идеясы тууралуу буларга токтолду. Пандемияга отуруп калганда убакыт болуп калды да, ошондо сценарийди жазып койгом. Анан сценарий жазылганын ошол ал кезде баягы бийлик алмашып, анан киностудияда дагы ошо Темир Бирназаров, Акчолбек болотчор туруп калгандыктан алар сунуштап калышты. Мына тематический план бар. Бул тарыхый госзаказ эмес. Мына биздин планыбызда ошо 6,5 миллионубуз бар. Ушуну тарта аласыңбы деп. Анан ооба тарта алам деп анан кыскартып, жана жүйөлүү жерлерин калтырып, анан 21-жылы тартып чыктык. Быйыл январда ошол тасмабызды бүтүрдүк. Анан ошол көрсөтө албай келгенбиз. Мындай бир демөөрчү жок. Анан ошондон улам анан ушул күнгө туш келиптир. Көркөм тасмада улуу манасчынын өмүрү менен өнөрү баяндалган. Сагынбай манасчы менен кыргыздын элдик ооз-2 чыгармаларын жыйноочу Ыбырай Абдрахмановдун манас үчүн жан үрөп, улуу элдин улуу өнөрүн кагаз бетине түшүрүп, кийинки муунга калтыруудагы аракеттери тасманын өзөгүн түзөт. Бирок көрүүчүлөр тарабынан айрым эпизоддор тууралуу сын пикирин билдиргендер да бар. Мага бул кино жаккан жок деп айттым. Не стреляйте пианист, он играет как может деп, балким бул режиссер Абдыжапаровдун чыгармасы, он так видит деп жумшартканга да аракет кылдым. Бирок баары бир жыйынтыктаганда мен калп айта алган жокмун. Калп айтып жашырууга укугум да жок. Бул кино жөн эле бир жеке менчик студия өзүнүн акчасына тарткан күндө дагы сындакмакмын. Бул киного болсо угушумча мамлекет 6 миллион сом бөлүп бериптир. Мен Сагынбай манасчы фильми мыкты болуптур деп койсом, адаттагыдай биздеги интеллигенция бири-бирине сын айта албай, сен жакшы, мен жакшы деп тарап кетсек, маданиятыбызда өнүгүү болбойт, өсүү изденүү да жоголот. Сын айтылышы керек, сынсыз болбойт туугандар. Манас кыргыз рухунун туу чокусу. Чыңгыз Айтматов алп манасчы Сагынбай Орозбаковдун вариантын окуган соң мына ушундай бүтүндүккө келгенин айткан. Демек тасмада алп манасчынын ааламы ачылып берилиши керек эле деген манасчылар фильм купулга толбой турганын жашырышпайт. Эки багытын караш керек. Бир жактуу эле мактай бергенде туура эмес. Бир жактуу эле мындай бир сындай бергенде туура эмес. Мисалы мыкты сапаттары, кинонун бир артыкчылыктары да болду. Мисалы музыкалык бөлүгү мага аябай жакты. Кээ бир кадрлары мисалы, бирок эми ал багытта мен айдыс эмесмин, бирок көрүүчү катары менин купулума тола алды. Эң чоң терс сапаттардын бири элге ачыктабай турган, бербей турган, эл укпай турган нерселер бар да. Ушунун баары тарых деп эле анда эртең белден ылдый кире беребизби? Турмушта болуп келип коебу мунун баардыгы деп эле. Ошого чейин майдаланып кетебизби? Болгон нерсени кантип жашырабыз деп элечи. Ошондой жагдайда бул тарых деп туруп эле бетке кармап туруп, айтылбай турган нерсени эртең жаш муундар, Сагынбай манасчынын киносун көрөбүз деп барып туруп, ошондой тарбия беребизби биз? Идеологиялык жактан туура эмес, терс, орой болгон жактарындагы мындай бир кандайдыр бир негизде берип кеткени, мындай бир жүрөктү өйтүп, зейинди кейтти десек болот да. Акыркы убакта манас дүйнөсүнө арналган тасмалар көп жаралууда. Буга карата коомчулукта кайчы пикирлер дагы арбыды. Көпчүлүк тасманы жараткан режиссерлорго эмес, бүгүнкү күндөгү манасчыларга, ага көңүл бурбай жаткан өнөр адамдарына айып коюп жатышат. Негизи биз ушу манас театрын ачылганга чейин манас боюнча бирдиктүү бир борбор керек деп сунуш бергенбиз. Бирок ошол көп сунуштун ичинде театр да бар болчу. Анан азыркы бийлик жетекчилиги ошол көп сунуштун ичинен театр ачып берүү боюнча демилгени колго алып кетти. Театрдын өзүнүн уставында, жобосунда, бир милдетинде бир манас боюнча китеп чыгабы, манас боюнча бир кино тартылабы, манас боюнча эмне болбосун көзөмөлдөгөнгө укугу жок. Эч кандай. Биз ошол багыттын адистери катары, манасчылар, манас театры тиешелүү мекеме катары өзүбүздүн пикирибизди, оюбузду, сыныбызды, алкообузду гана айтабыз. Жакшы болсо жакшы, жаман болсо жаман деп. Бирок бизде театр деген алкактан чыга албайбыз биздики. Ал эми Сагынбай манасчы фильм тартууга мамлекеттик бюджеттен 6 миллион сом бөлүнгөн. Тасманы тартуу үчүн сынак жарыяланып, атайы тандоодон өткөн. 2021 жылы тематикалык планды түзүүдө бизде
сценарийлерге конкурс жарыяланат. Ар бир жылды баягы тематикалык план түзүүдө конкурс жарыяланат. Анан ошол конкурстун негизинде Сагынбай Манасчы сценарийде келип түшкөн. Автору ошо Эрнис Абдыжапаров болчу. Анан кийин 9 адамдан турган көркөм кеңеш бар. Кыргыз фильминин астында ошо сценарийлерди кабыл алып, эгер ошол конкурстун чечими жеңди деп чыга турган болсо, сценарий жакшы болсо, ошол 9 адам сунуштайт. Ошо 9 адам сунуштагандан кийин биз өндүрүшкө киргизебиз. Эми Эрнис Абдыжапаров буга чейин баягы көптөгөн фильмдерди жараткан, аты таанылган адам болгондуктан биз баягы ишеничтүү түрдө бул кино долбоорду өндүрүшкө киргизгенбиз да. Белгилей кетсек, 8 сентябрдан тарта Бишкек шаарынын бардык кинотеатрларында Сагынбай Манасчы кинотасмасы тартууланууда. Арген Мажитов, Жумабай Исманалиев, СТВ.